Экинчи суроом алдагы ушул социалдык барактар баракчама келди. Дароо эле Мелис, сен ушул намаз окуйсуң, өзүң дарат алып туруп, ыйык Куранды алып туруп, Кубанычбек байкеге карматчы дейт. Айтсын, мен ушунча жылдан бери абдан чоң кызматтарды аркалап келгенмин. Эч качан мен коррупцияга малынган эмесмин. Коррупцияга жол берген эмесмин. Пара алган эмесмин. Чет мамлекетте эч кандай мүлкүм жок деп ушундай Сыймык Жапекеев айткандай бир топ миллион долларым, миллиард деп айтпай эле койду, мына миллион долларым жок деп элдин алдында айта аласызбы деп мынакей мен өзүм менен Бисмиллахиррахманиррахим. Ыйык Куранды мен ала келдим аманат катары. Ушул жерден сиз айтсаңыз, азыр мен сүйлөп бүтөйүн до конца. Ушул ыйык Куранды ыйык орозо убагында колуңузга кармап, кыргыз элинин алдында мен эч качан ушундай коррупцияга малынган эмесмин. Мен таза иштеп келатам. Жанагы айтпадыңызбы, инилериңизге, инилериңиз чоң-чоң бизнестери бар экен, ошолорго эч качан мындай көмөктөшкөн эмесмин премьер-министр убагында, аппаратты жетектеп убагында. Деги эле ушул мен ак мындай агыман ушунун баарын тапкан деп ушуну айта аласызбы? Бирок мынакей, эгерде сиз калп айтып койсоңуз, мен мына ини катары айтып атам да, ушул ыйык корозо убагында калп айтып койсоңуз, анда ыйык Куранды алып туруп түз эле анда тозокко түшөсүз. Оң кол менен берейин. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу ошол соцсетте отурган көрөрмандар, мен Жумалиев Кубанычбек Мырзабекович 1992 жылдан 2005 жылга чейинки иштеген учурда бир дагы коррупциялык ишке катышкан эмесмин. Экинчиден, менин туугандарым сурап келгенде интеллектуал деңгээлим менен идеямды айтып, бирок алар өз эмгеги менен өз тапкан акчасына сатып алып иштеп жатышат. Менин ошол мусулман катары айтайын дегеним, кайсы учурда болсо болбосун, так эң таза жана эч кимди эч кимге акырат келтирбеген таза жүргөн адам катары жүрөм. 2005 жылы белгилүү окуядан кийин көпчүлүк мамлекеттик кызматкерлер чет мамлекетке качып кетишкен. Мен ошол учурда жакшылап анализдеп туруп, ошол 13 жыл бою бир дагы финансылык мүчүлүштүктөргө алып келген бюджеттин акчасын жеген эмесмин, эч кимге жамандык кылган эмесмин. Ошондуктан мен эч жака кетпейм деп көкүрөгүмдү бийик көтөрүп эл арасында жүрөм. Ошондуктан мен Куранды кармап туруп айтам, менин эч качан 2,5 миллиард доллар акчам жок. Андайды апыртып жаткан ошол, эгерде кудай болсо ошол Сыймык мындан кийин айтпай жүрсүн, уят болот. Коррупцияга аралашкан эмес эч качан? Коррупцияга эч качан аралашкан эмесмин. 1 миллион доллардан ашык байлыгыңыз жок. Мен айтпадымбы мисалы? Жок, ошол айтып коюңуз дагы. 1 миллион доллардан мына ашык байлыгыңыз жок. Ооба, 1 миллиондон ашык байлыгым жок.